Республика саяси партиясының кезексіз жиынына өлкөнүн бардық аймағынан делегаттар чакырылган. Көпчүлүгү иш чарага 1-2 саат калган деле келип алышкан. Өзара пикир алышып сүйлөшүп турушту. Журналисттер да топтоло башташты. Көпчүлүгү саяси бирикменин лидери Өмүрбек Бабановду күтүп жатышты. Белгиленген уақытқа Өмірбек Бабановта келіп қалды. Ал жалпыға малымдау қаражаттарының қызматкерлерінің бардық сұрауларына съезд бүткеннен кейін генен жауап берерін айтты. Ал арада айрым журналистер саяси партияның лидерімен сүрет көтішіп, бейформал чөйреді барлашып та тұрышты. Кезексіз съездің башталу уақытысы да келіп, бардық делегаттар өз ордыларын алышты. Ишчара мамлекеттік гимнменен башталды. Модераторлық қызматты депутат Мақсат Сабиров арқалап, ал аймақтардан келген партия мүчелерінің саны 200-ден ашқанын білдірді. Күн тәртібіне бір нече сұрау қойылған. Алар партияның саяси кеңесінің мүчелерін жана лидерлерді алмаштыру, уставқа өзгертулерді киргизу жана ревизиялық комиссияны жаңылау мәселелері. Жаңы жоуны біз сунуштап атабыз. Анткени өйдө да Мақсат Эсенович айтқандай болуп, жоо боюнча эгерде мурунку саяси кеңешүүнүн мүчөлөрү 28 киши болсо, ишти алдыга жылдыруу максатында оперативдик маселелерди чечүү максатында биз алардын санын кыскарттык. Сунуш берип атабыз кыскартуу боюнча санын 28'ден 17'ге кыскартып атабыз. Андан тышкары ушул саясий кеңештин бул жерде көптөгөн жана иш регламенти боюнча көбүрөөк жолдорду сунуштап атабыз. Ал жерде саясий кеңеште кворум маселеси канча киши менен бул маселе өтөт, партиянын төрагасы менен мамилелери, адан тышкары съезди чакыруу боюнча, саясий кеңештин отурумдар чакыруу боюнча иш регламенттерин аныктадык бул. Андан соң жогорку кеңештеги Республика Атажурт фракциясынын жетекчиси Жыргалбек Турускулов чыгып, жасалган иштер тууралуу маалымат берди. Белгилей кетсек, 2015 жылы Республика Атажурт партиясы шайлоого аттанганда 15 олуттуу демилге менен чыккан. Ал сунуштар кийин мыйзам долбооруна айланып, жогорку кеңеште сунушталды. Дээрлик көпчүлүгү кабыл алынып иштеп жатат. Маанилүүлөрүнүн бири бул депутаттардын артыкчылыктарын азайтуу. Анын арты менен өлкө бюджетте 380 миллион сом үнөмдөп калды. Сот тутумунда тартип комиссиясы ишке киргизилип, Фимида өкүлдөрүнүн акыйкат иш алып баруусун шарттаган демилгелер ишке ашты. Республикачылар мамлекеттик кызматкерлерге арзан ипотека берүү сунушун алгачкылардан болуп көтөрүп чыгышкан. Ал эми дыйкандардын арзан насыя менен камсыз болуп келе жатканына 10 жылга чукулдады. Дал ушул демилгенин башында Өмүрбек Бабанов турган. Партиянын өнүккөн регион бай мамлекет ураанынын астында аймактарда жаңы ишкана ачкан ишкерлер жер жана мүлк салыгынан 5-10 жылга бошотулушту. Мындан тышкары ири жана чакан кестерди курууга белсенген инвесторларга жаңы мүмкүнчүлүктөр ачылды. Өмүрбек Токтогулович Республика партиясын түптөп ушундай калың биздин партиялаштарды топтоп чоң ийгиликке жеттик десек жаңылбайм. 28 мандат, 28 депутат азыркы учурда фракциябыз сиздерге, элге берген убадабызды аткарып иштеп жатабыз. Эл аралык интербилим борборунун изилдөөсүнө ылайык элге берген убадабызды 75% аткардык. Тагыраак айтканда бүгүнкү күндө 15 мыйзамдын 11'ин ишке ашырдык. Андан соң сөз Республика партиясын 10 жылдан бери башкарып келе жаткан Өмүрбек Бабановко берилди. Делегаттар жетекчисин кол чабуу менен тосуп алышты. Сөзүнүн башында эле Өмүрбек Бабанов ар бир партия мүчөсүнө ыраазычылыгын билдирди. Саясий партиянын тарыхына токтолуп, ал оор күндөрдө түптөлгөнүнө карабай, өлкөнүн өнүгүшү үчүн бир топ ийгиликтерди жарата алганын айтты. 2010 жылы элибиз жакшы билет. Инкылаптан кийин мамлекетибиз кандай абалда турганын. Түштүктө кандай окуялар болгонун элибиз жакшы билет. Ошондо мен бир топ тилектештер менен бирге сыртта карап турбай мамлекетибиз кыйналып турган учурда, бөлүнүү, жарылуунун учурунда турганда биз да өзүбүздүн салымыбызды кошуп мамлекетти бириктирели. Мамлекеттин өнүгүүсүнө салым кошолу деп туруп Республика партиябызды түштүк. Ушул түзгөн партиябыз элибиздин колдоосуна кыска мөөнөттө 3 айдын ичинде добушка ээ болду. Мен элибиз колдогон үчүн ыраазычылык билдирем, чоң ыраазычылык билдирем. Рахмат.
Ошол убакта биз менен партияны түптөгөнгө чоң салым кошкон, партиянын ийгилигине чоң салым кошкон бүгүнкү күндө мекемелердин жетекчилери болуп иштеп атат. Чоң саясий партиялардын жетекчилери болуп иштеп атат. Ошол кишилерди өзгөчө белгилеп кетким келет. Алардын салымы зор. Ыраазычылык билдирип кетким келет. Бул болсо Канат Исаевке, Бакыт Төрөбаевке, Сулайманов Алтынбекке, Төлөндү Тойчубаевка, Руслан Казакбаевка, Шаршамбек Абдыкеримовке, ушул залда отургандарга бүгүнкү съезге келе албай айылда жүргөн республикачыларга чын жүрөгүм менен ыраазычылык билдирем. Чоң рахмат силерге. Республика партиясы жаңы реформалардын, инновациялык көз караштардын, жаңылануунун партиясы болуп калды, дейт Өмүрбек Бабанов. Себеби бирикменин башында тургандар бир катар кыйынчылыктарга карабастан олуттуу бурулуш жасаган реформаларды сунуштап, аларды ишке ашыра алышты. 2010 жылы биз болсо элге чыгып бизди шайласаңар, айыл чарбада 7% кредит аласыңар десе бир топ айткан, булар популисттер ишенбегиле деп туруп. Бүгүнкү күнү мына 10 жыл болсо да биздин программа иштеп атат. Азыр 7% эмес 6% болуп атат. Мен колдойм муну. Колдойм. Эл үчүн жашоон өзгөрткөн программаларды ишке ашырылсын. Биздин реформа ар бир Кыргызстандын жашоо шартын өзгөрткөнгө мүмкүнчүлүк берди. Бүгүнкү күнгө чейин иштеп жатат. Бүгүнкү күндө мынакей доверенность боюнча сөздөр болуп атат. Бүгүн автоуну айдагандар доверенности жок жүрүп атат. Мен угуп атам интернетте доверенность боюнча киргизиш керек деп. Доверенность кереги жок. Бүгүнкү күндө технологиялар өнүктү, өстү. Доверенность бул артка жол. Бул коррупциялык жол болот кайра. Сөзүнүн аягында чоң саясатта жүргөнүнө 15 жылга чукулдаган Өмүрбек Бабанов саясий ишмердигин жыйынтыктап жатканын айтып, партия лидерлигин тапшырды. Саясий бирикменин ишин чабалдатпай, оор жүгүн көтөрүп кете ала турган кийинки лидер катары Мирлан Жээнчуроевду көрөрүн белгиледи. Лидер болуу бул жөн гана бийик орун эмес. Бул өтө чоң жоопкерчилик. Мирлан Канатбекович сөз менен эмес, иш менен муну тастыктайт деп мен толук ишенем. Кыргызстаныбыз үчүн, ар бир кыргызстандык үчүн ал партиябызды жаңы сыймыктуу жетишкендиктерге алып келе алат. Биздин реформа жолубузду улантат. Партиябыз чоң жыйынтыктарга жетишет деп мен ишенем. Мирлан Канатбекович, мен сизге ийгилик каалайм. Мен жеткен ийгиликтерден да адан да бийик чоң ийгиликтерге жет. Иним, ийгилик каалайм. Ал эми мен болсо тажрыйбама таянып туруп, Кыргызстанымда бүгүнкү күндө өзгөчө сот реформага муктаж болуп турган учурда мен өзүм ушу сот реформага жардам берүүгө жана инвестицияны мамлекетибизге тартууга жардам берүүгө даярмын, урматтуу партиялаштарым. Жүрөгүмө жаккан башка тармактарга күчүмдү жумшоого убакыт келди. Өлкөбүздүн экономикасына, билим берүү тармагында, инновациясына Кудай буйруса мен жардам бергенге күчүмдү жумшайм. Республика партиябыздын башатына турганыма мен ар дайым сыймыктанам. Дээрлик 10 жыл бою партиябыздын лидери болгонуна сыймыктанам. Мен республикачыл болгонума сыймыктанам мен. Элибизде ынтымак, биримдик болсун. Элибиз бакыт жашоого ээ болсун. Сиздерге, үй бүлөңүздөргө чын ден соолук каалайм. Республика алдыга жолун улантсын. Алдыга жол, урматтуу тилектештерим. Саясий партиянын лидеринин сөзү бүткөндөн кийин да залда бир топко чейин кол чабуулар жаңырып турду. Андан соң Мирлан Жээнчуроевдун талапкерлиги колго салынып, ал бир добуштан колдоо тапты. Республика партиясы Бабановдун салымы абдан зор. Мына Жыргал Күрчбекович айтып кетти.
бүгүнкү фракциянын иш жыйынтыгы. Бирок бүгүнкү күндө республика партиясы, сиз айткандай, бул экономикалык секириктин белгиси, либералдыктын белгиси, реформалардын белгиси. Бабанов деген бул ким? Бул республика. Бул мамлекетке өнүгүшө өз салым бере турган, ишеним бере турган, үмүт бере турган инсан катары, партия катары бизге ишеним болуп турган. Сиз туура айттыңыз, бул жөн эле жогорку кызмат эмес. Бул оор, бул жооптуу, бул абдан чоң планка коюлган, Бабанов менен коюлган планканы ошону алып кетиш мен үчүн чоң оор миссия. Бирок өнөтүүчү мен делегаттардын астынан, элдин астынан, массалык маалымат каражаттарынын астынан жалпы элге сөз берем. Сиздин ийгиликтериңизди биз төмөндөтпөйбүз. Сиздин ийгиликтериңизди сыймыктана тургандай болуп адан нары алып кетебиз. Республика партиясы адандан нары жакшы эл арасында абройго ээ болушуна мен терең ишенем. Күн тартибине коюлган баардык суроолор каралып бүткөндөн кийин гана кезексиз съезд жабык деп жарыяланды. Келгендер көпкө тарабай республиканын мурдагы лидери менен сүрөткө түшүп баарлашып жатышты. Акмарал Сабатар, Самат Дөлөтахунов, НТС.